Оштун кайсыл районунан, кайсыл айылынан болосуз? Мен Ош областынын Ноокат районунун Шыңкыл айылынан болом. Мектепти ошол жактан бүткөнсүз? Мектепти Шыңкыл. Ар бир эле кыргыз баласынын баягы аргымакка кызыгуусу, көк бөрүгө кызыгуусу болот да. Сиздин дагы мындай көк бөрүгө болгон кызыгуусуз кандай же көбүрөөк урушканбы? Негизи 60-койгонмун. Убакыт. Окчулук кестеби? Ар бир кыргыздын баласы ат миништи билиш керек. Туура, ооба, кыргыздын кан жаны аргымак менен бир дегендей. Ага, бүгүнкү ушул жүрүп жаткан оюнду сиз кандай баалайсыз? Оюңуз кандай ушул эки областтын ынтымагын даңазалап өткүзүп жаткан? Бул биринчиден, уюштуруучуларга рахмат. Ушундай эки ынтымагын бекемдеп, бизде баягы түндүк, түштүк, таластык, оштук, бизде негизи бул нерсе болбош керек. Бөлүнүү, жарынуу. Эң ушул болбош керек мындай нерсечи. Мына акыркы мезгилдерде бул нерсе акырын акырын жоюлуп атат, түндүк, түштүк, таластык, оштук деген бөлүнүүлөр. Бир эле кыргыз болуш керек. Бир эле кыргыз болуш керек, эч качан бөлүнбөшүбүз керек. Түндүк, түштүк деген нерсе жок болуш керек бизде. Ооба, бөлүнүп, жарылып, кокту колотко бөлүнбөй, мындай көрө албастык же болбосо башка нерселер болсо, мындай достук мамиледе ушундай өнөрүңдү, күчүңдү сынай турган болсоң. Спорттон сынаш керек. Ошол өнөрүңдү сынаш керек болсо, күчүңдү сынаш керек болсо, мындай улактардан же болбосо ушул спорттун түрүнөн сынаш керек антип. Бөлүнүп, жарынып Бөлүнүп, отурбай эле. Жарылып отуруп. Себеп дегенде, кыргыз деген бул бир эле атадан таркаган Бир элбиз да. болушубуз керекпиз, эч качан бөлүнбөшүбүз керек, биримдикте, ынтымакта болушубуз керек. Да, туптуура. Түндүк, түштүк деген нерсе болбош керек бизде. Туптуура, ага. Ошон үчүн биз баягы жаштар «Жети область биримдиги» деген жакшы ураан менен жүрөбүз. Область облустка, команда командага бөлүнбөй, жети областтын биримдиги үчүн ар дайым кыргыз элибизге кызмат кыла беребиз. Ага, сизге дагы рахмат. Азыр оюн башталайын деп калды. Убактыңызды бөлүп маектешкениңизге. Кудайым буюрса, сизден көп жеңиштерди үмүт кылабыз, күтөбүз, кең келечек каалайбыз. Рахмат силерге дагы, ишиңе ийгилик. Булбулдай болгон үнүң эч качан үзүлбөсүн, элдин кызматында болуп жүрө бер. Ооба, чоң рахмат, Муктубек ага, айтканыңыз келсин, амин. Ушундай агаларыбыздын баталары, аталарыбыздын баталары ар дайым кабыл болсун. Бүгүн ошо Талас жергесинде кыргыздын мыкты мушкери Мыктыбек Мамасалиев агабыз болду жана мен, Токтомуш Жекшенбай уулу. Эмки ободон көрүшкөнчө, ассалам алейкум. Ассалам алейкум барчаңыздарга. Ооба, андыктан биздин каналга катталыңыздар. Анда кеттик, бага, көк бөрүгө. Кеттик. Жүрүңүздөр. Оюн башталып калды окшойт. Ооба.